Alman Bet Anапияевдин Минскте киши колду болушу Айкөл Алатой жана Мекен шейиттеринин жарасын козгоду. Акциянын катышуучуларынын бири, апрель окуясынын жабырлануучусу Максат Чегирткеев 90 адамды өлтүрүп, кылмыштуу иштерин дале улантып жаткан Бакиевдер жана алардын тегерегиндеги Айбек Абдразаков менен Рустам Сайдуевдин экстрадицияланышын талап кылабыз деди. Эмелер эми кайра эле тигил Минск эмеде жатып алып, уже кайра эле киши өлтүргөнгө барышып. Акция катышуучулары Бакиевдердин күнөөсү далилденгенине карабай Белоруссиянын президенти Александр Лукашенконун кылмышкерлерди калкалап келе жатканына нааразылыгын билдирди. Биздин талаптар чыгып жооп берсин, экстрадиция кылсын. Анапияевдин жардамчысы Гүлжигит Бишкекке келип сурак бергенде, Анапияев, Жаныш Бакиев, Айбек Абдразаков жана Рустам Сайдуев менен жолукканын жана алар аны алып кеткенин көргөнүн айткан. Бирок Минск полициясы ал үчөөнү тең кармаган жок. Азыркы кезде Беларусь тарап Анапияевдин өлтүрүлүшүн тескерисинче Гүлжигит Абилазизовтон көрүүдө. Пока подозреваемым в Беларуси является Абилазизов. Беларуста шектүү катары Абилазизов Гүлжигит болуп жатат. Анткени ал бала Минск укук коргоо органдарына сурак бере элек. Эгер Беларусьтун тергөө иликтөө тобу келсе күтүп алабыз. Бирок азыр келери тууралуу бизге билдире элек. Белоруссия бул өлүмдүн бетинин ачылышына кызыктарбы же жокпу, бул суроого убакыт жооп берет. Бирок киши өлүп жаткандан кийин кайсы өлкөнүн укук коргоо органы болбосун күнөөлүүнү табышы керек. Бүгүн Анапияевдин сөөгү Ошко келип түшүп, чоң алайдагы Жекенди айылында жерге берилди. Ал эми анын жанынан табылган россиялык Алмазбек Шакировго таандык паспорттун чыныгы ээси Баткенде жашап жатат. Жаннат Мажитова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1-канал.